Мен ушул парламенттен, жетинчи чакырылыштан Дастан Бекешевди көргүм келет, менин кесиптешим. Үгүттүн алгачкы күнү биз Ата Бейитке барып, куран окуп, анан түшүп келатсак, Алма Ата айлампа жолунда Дастандын биринчи жолу илип коюптур, сүрөтү менен сөзү турат. Ошол сөз азыркыга чейин менин жүрөгүмдө турат. Мен чындыкты көрөм. Мына сөз. Карачкы менен Азиз Дастан Бекешев чындыкты мен көрөм деп атат. А силер, бийликтегилер, эки көзү туруп, очкини кылып тагып алып, төрт көзү туруп, мен көргөн чындыкты силер көрбөйсүңөр деп атат. Мына Дастан Далабаевдин сөзү бүгүнкү чындыктын көзү. Мен таң бердим, таң бердим. Дастан айтып атат: «Я вижу правду», мен чындыкты көрөм деп атат. Ал силерге айтылган сөз, ал бийликтерге айтылган сөз, ал айтылган ок. Мен көрүп атам чындыкты, кантип силер көрбөйсүңөр дейт. Биз бүгүн ошо чындыкты көрбөй атабыз, ачыгын айтыш керек да, туурабы, туугандар? Биз көрө албай атпайбызбы чындыкты? Көрүп атабыз, бирок айта албай атпайбызбы? Элибизден ыйман кетти, жерибизден береке кетип атат. Жаштар жаштардай болбой атат, кыш кыштай, кыз кыздай болбой атат. Кыш келбей эле ыш келип атат бизге. Анан ушундай оор кырдаалда шайлоо өтүп атат.